Ассаламу алейкум достор. Келдибек Атайбеков YouTube каналыбыз кайрадан жанданды. 5 айдын жүзү болуп тур, каналыбыз уктап калган экен. Бирок бүгүндөн баштап биз кайрадан ойготуп, сиздерге дем күч кубат берип, мотивация бергенге биз даярбыз. Кеттик анда. Достор, Кудай буйруса мына 5 айдын жүзү болуп кеткен экен. Биз YouTube каналыбызды токтотуп калдык, убактылуу болгон. Бирок бул үчүн биз кечирим сурайбыз. Кудайым буйруса эми мындан кийин сиздерге ар жума сайын мыкты видеолорду жана ошондой эле сизге керектүү пайдалуу кеңештерди биз киргизип турмакчыбыз. Сиздерден эмне болот? Подписка кыласыздар жана ошондой эле досторуңуздарга, тааныштарга бөлүшүп тургула достор. Кеттик анда. YouTube каналыбыз, Келдибек Атайбеков YouTube каналыбыз 5 айдан бери токтоп калды. Бирок биз ошого карабастан мыкты видеолорду чыгарып сиздерге тартууламакчыбыз. 5 айдын жүзүндө көптөгөн идеялар жана ошондой эле жаштардын өсүүсүнө, туура жолду тандоосуна биз дагы бир сонун идеяларды таап, Кудайым буйруса жакынкы күндөрдө биздин каналда сиздер менен бөлүшмөкчүбүз. Ал эми бул фитнес клубту ачкан учурубуз ошол аралыктарга туш келип калып, кичине көбүрөөк убактыбыз кетип калды. Найман фитнес клубун ачып, азыр ушул даректе эмгектенип, балдарды всегда машыктырып, жана ошондой эле күчтүү аракеттерди кылып аткан чагыбыз. Эми сиздерге жакшы мотивациялар болуш үчүн ушул фитнес клубта көптөгөн көнүгүүлөр менен жана ошондой эле ийгиликтин бир багыты менен дайыма бөлүшкөнгө биз даярбыз достор. Биздин каналыбыз дайыма сиздердин лайк жана ошондой эле бөлүшүп коюңуздарды гана күтмөкчү. Достор, бүгүн мынакей сиздер менен бөлүшүп жана ошондой эле көргөзүп бере турган булчуңдардын бөлүгү бул трапеция, моюн эти жана ошондой эле бицепс, колдун ички бөлүгү кандай кылып бийик жана ошондой эле объемдуу кылып чыгарыш керек, сиздерге ой бөлүшмөкчүбүз. Биринчи көнүгүүбүз болсо, ушу моюн этине ылайыкталган мынакей штанга керек болот. Штанганы алабыз өзүбүздүн ийинибиздин деңгээлинде жана ошондой эле эч жерде кыймылдатпастан кармадыктагы өйдө көздөй көтөрөбүз мынакей. Дем алабыз, кайра өйдөгө чыгарасың. Азыр пустой штанга менен моюн этин ысытып алышыбыз керек болот. Кичинекей салмак менен эле караңыздар. 20 жолу бир акырынын жазып аласыңар. 20 жолу болгондон кийин кошумча салмактарды кошуп жаза беребиз. Кошумча салмактар мынакей биз сразу эле 20 килограммдан 60 килограммдык салмак кошмокчубуз. Böyle. Эң башкысы оор салмак маанилүү эмес бул жерде. Маанилүүсү туура жасаш керек болот. Көргүлө. Ушундай кылып 10-дон 12-ден 4 же 5 подход жасасаңар болот. Дагы кошумча көнүгүүлөр болот. Анткени бул моюндун бул узунун чыгарат, мына карагыла. Бул жерден берге чейин жеткириш керек болот да. Ал эми туурасын жоонураак кылып чыгарыш үчүн кийинки көнүгүүбүз сиздерге керек болот. Кийинки көнүгүү мына айтып аткандай эле моюндун баягы моюн этин жоон болуш үчүн, туурасына кетириш үчүн гантелдерди кармайбыз, мына туурага. Эми муну мындан көтөрөбүз. Он 12-ден 4 подход жасайсыңар муну да. Жеңил болуп атса кошуп жазай берсек нормально болот. Штанга менен алдыга жазадык, жана гантель менен туурасына бердик. Эми ушул эле штанга менен болсо, бияна өтүп туруп, арткы бөлүгүнө кошумча да беребиз, мына караңыздар. Мындай кармайбыз дагы, мындай алып берсек болот. Мынакей достор, мощный моюн эти сразу шишип, сизге 2 ай же 1 айдын ичинде деле билинип кала тургандай
абалга келип калат. Муну 4 подход 10дон жасасаңыздар мыкты болот. Достор, кийинки бөлүгүндө колдун ички бөлүгү 5 мүнөттүн ичинде ушундай кылып шишитип колуңуздун пампын, бийигин чыгаргыңыз келсе, анда мен сиздерге мыкты көнүгүүнү көргөзөм. Тынбай жасаш керек болот. Карагыла. Штангалабыз өтө чоң эмес, 25 килограммдык. Муну 20 жол жасайсыз. Санагыла. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Дейбиз дагы кийинки көнүгүүгө өтөбүз. Мына карагыла. Бул жерде 17 килограммдык гантелдер. Ар бир колуңузга 10-10дон жасайбыз. Экинчиси кеттиби? Эгер силерде үйдө 2 гантел эмес, 1 гантел болуп калса, анда мындайынан кармайсыңар да, мындай кармап туруп, мындайынан беребиз. 1. Байкадыңарбы? Сразу топ-томолок болуп чыгат. Буга дагы бир көнүгүү кошуп коебуз. Аны көрөсүңөр азында. Залдын ичинде мындай короткий темир болот. Өтө оор вес салбайсыңар бияка. Алып туруп, муну болсо кайра ички бөлүгүнө короткий жасайсыңар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кайра обратный берип коесуңар. Карагыла. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ровно 2 мүнөт болуп байкаңарбы? Шишигенин көргүлөйм. Мощь болду. Эми ушундай кылып туруп, 2 эле подход берсеңер, тынбай 2 мүнөттөн 2 подход берсеңер, колуңар көтөрө албай каласыңар, достор. Мынакей, бүгүнкү көнүгүүбүздө, бүгүнкү берүүбүздө трапеция болду, моюн бөлүгү жана ошондой эле колдун ички бөлүгүн кыска аралыкта кантип чыгарып, жана ошондой эле өзүңүзгө жагымдуу кылса болот деген бөлүк болду. Анықтан достор, биздин YouTube каналыбызга каталыла дагы башка досторуңор менен, спорт сүйүүчүлөр менен, жана ошондой эле Кыргыздын ар бир кыранына бөлүшсөңөр болот. Сиздер менен мен Келдибек Атайбеков болдум. Кудайым буйруса, биздин YouTube каналыбыз жанданды, күчтөндү. Эми мындан кийин сиздер менен жакшы берүүлөрдү бөлүшүп турмакчыбыз. Салам алейкум.